УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматындагы коррупциялык көрүнүштөрдү аныктоо боюнча акчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 336-беренесинин 1-бөлүгү коррупция менен кармалган кылмыш ишинин алкагында Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын достук алдын ала бажы процедурасынын жеринин башчысы, Ош темир жол башкармалыгынын башчысы жана Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине караштуу достук алдын ала бажы процедура жеринин кезектик башчысы кармалышты. Такталгандай, жогоруда адамдар достук постунда алдын ала бажы процедурасынын жери аркылуу өз ишмердүүлүгүн жүргүзгөн жеке ишкерлерден акча каражаттарын чогултуу боюнча мыйзамсыз баюу максатында туруктуу коррупциялык схеманы уюштурушкан. Учурда бул коррупциялык схема тиешеси бар башка кызмат адамдарынын аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары жүрүп жатат. Тергөө иштери уланууда. Кыргыз Республикасынын УКМК тарабынан санариптик өнүктүрүү министрлигинин алкагында калкты каттоо бөлүмү 03-06 региондор аралык бөлүмүндөгү системалуу түрдө мыйзамсыз акча талап кылуу фактылары аныкталды. Кыргыз Республикасынын УКМК комплекстүү ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү министрлигинин алкагында калкты каттоо бөлүмүнүн 06-03 региондор аралык бөлүмүндөгү Ош областынын Карагылжа райондук жарандык абалынын актыларын каттоо, паспорттоштуруу жана калкты каттоо бөлүмү жогорку кызмат адамдары тарабынан системалуу түрдө мыйзамсыз акча каражаттарын чогултуу фактылары аныкталган. Такталгандай, Ош областынын Карагылжа райондук жарандык абалынын актыларын каттоо, паспорттоштуруу жана калкты каттоо бөлүмүнүн башка адиси жана иш кагаздарын жүргүзүү боюнча кызматкери калкты каттоо чөйрөсүндө мамлекеттик кызматтарды көрсөткөндүгү үчүн жарандардан төлөмдөгү системалуу түрдө жүргүзүлүп тургандыгы аныкталган. Топтолгон материалдардын негизинде Кыргыз Республикасынын УКМКнын Ош шаары жана Ош обласу боюнча башкы башкармалыгынын тергөө бөлүмү тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 333-беренесинин 2-бөлүмү кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу жана 251-беренесинин 1-бөлүмү кызматчынын сый акыны мыйзамсыз алуусу боюнча кызматкерлерге кылмыш негизинде айыптар тагылган. Onu çekişlerden satır. Onu boştan ne böyle turan bazılar böyle. O zaten çığırdı. 5 çay kelime. Olur.